Арбаңыздар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, Чабарман каналынын подписчиктери, амансыздарбы? Биз бүгүн Өрүк Баткен жергесинин Баткен шаарындабыз. Сиздерге бул чыгарылышта атайын ушул Чабарман каналынын багыты боюнча сиздерге айтып кетейин дедим. Андан сырткары бизде бүгүн куттуктоо бар. Чабарман каналынын багыты Баткен областы боюнча элге керектүү маалыматтарды сиздерге жеткирүү. Ушул күнгө чейин мал базарды, авторынок, машина базарларын тартып, сиздерге керектүү маалымат алып бердик. Дайыма Чабарман каналын күзөтүп, биздин канал менен бирге болуңуздар. Баткен жергесинде максатыбыз ушу Баткен шаарыны, Баткен жергесине бүтүн дүйнө жүзүнө таанытуу. Баткендеги кооз жерлерди жакынкы күндөрү дагы чыгарып баштайбыз. Караңыздар, Баткен шаарынын центринде жүрөм. Могу сиздер көрүп турган тетиги здание болсо, бул Баткен областтык администрациясы, губернатордун ишканасы, областтык администрация. Ал эми бул жерде мына Баткенден банк издеп жүрсөңүздөр, Резко банк мына ушул жерде жайгашкан. Кечээ аябай жакшы жаңылык болду. Кыргызстанда Тез кабар каналы, мынакей караңыздар, 1 миллион подписчиктин ээси болду. Мындай айтканда, Тез кабар каналы өтө чоң ийгиликти багындырды деп айта алам. Ушул күнгө чейин Кыргызстандагы эң кооз жерлерди көрсөтүп, андан сырткары дүйнө жүзүндөгү кооз жерлерди, Дубайды, Аравияны, жакынкы кошуна өлкөлөр Казакстан, Өзбекстандагы жакшы жерлерин көрсөтүп, бүтүндөй кыргыз элибиздин жүрөгүнөн түнөк тапты Тез кабар каналы. Андан сырткары үй издеп жаткандар, үйлүү болушту, жер издеп жаткандар болсо, ушул Тез кабар каналынын артынан өздөрүнө ыңгайлуу жер алышты. Кыскача айтканда, коомчулукка аябай чоң салым кошту. Мындан ары дагы Тез кабар каналынын иштерине ийгилик каалайбыз. Дагы болсо элибизге керектүү маалымат менен камсыздап, живой реклама менен бүтүн дүйнө жүзүнө кыргыз өлкөсүнү тааныта берсин. Тез кабар каналынын жетекчиси Жалилов Атакул акага ден соолук каалайм, ишиңизге ийгилик каалайм. Мындан ары дагы каналыңыз өркүндөп өсө берсин. Миллиондук чек бул чек эмес. Кудай буюрса, Тез кабар каналы 10 миллион, 100 миллион деген подписчиктердин ээси болуп, 100 миллион деген калктын жүрөгүнөн түнөк тапкан эң ийгиликтүү канал болсун. Ийгилик каалайм. Урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, сиздер дагы өз оюңуздарды билдирип, куттуктап кетиңиздер комментарийде. Биздин Чабарман каналы дагы, кудай буюрса, Тез кабар каналы менен биргеликте Тез кабар каналындай болуп чоң ийгиликтерге жетишсин. Каалоо тилек айтып коюңуздар.